Salam Radyosu'nda жаңылыктар. Арбаңыз ардактуу угарман жана көрүүчү эфирде жаңылыктар түрмөгү аны менен мен Нурбейла Шор кызы тааныштырам. Кыргыз-өзбек чекарасында 3.4 балга жеткен жер титирөө катталды. Сейсмология институтунун маалыматына ылайык, бүгүн 14 мартта саат 10:49 Кыргызстан менен Өзбекстандын чектешкен аймагында учогунда күчү 3.4 магнитудасында жер титирөө катталган. Жер титирөө Ош облусунун Маңгыт, Койчубаев жана Кызылкоргон айылдарында 2.5 балга чейин сезилген. Жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок деп айтылат маалыматта. Баткенде экстремисттик материалдарды таратууга шектелген 27 жаштагы тургун кармалды. Бул тууралуу Салам медиага облустук милициянын басмасөз катчысы Дамира Юсупова билдирди. Интернет социалдык тармагында Өзбекстан ислам кыймылынын экстремисттик террористтик уюмунун материалдарын таратып жүргөн колдонуучу аккаунт ачып, экстремисттик террористтик маанидеги материалдарды жайгаштырып жүргөн. Интернет социалдык тармагында Өзбекстан ислам кыймылынын экстремисттик террористтик уюмунун материалдарын таратып жүргөн колдонуучу аккаунт ачып, экстремисттик террористтик маанидеги материалдарды жайгаштырып жүргөн. Самарканд айылына 3 күн ичинде элге сууга суу берилет. Бул тууралуу президенттин Баткендеги өкүлү Абдыкарым Алимбаев менен Самарканд айылынын тургундарынын жолугушуусунда белгилүү болгонун облустук бийликтин басмасөз катчысы Чолпон Бердикулова билдирди. Жергиликтүүлөр негизги көйгөй катары сууга суу жана таза суу маселесин эртелетип чечип берүүнү суранышты. Облустук капиталдык курулуш башкармалыгынын жетекчилигинин маалыматында айылга ушу суу көйгөйүн чечүү үчүн республикалык бюджеттин эсебинен таза суу объектисинин куруу иштери башталган, азыркы учурда пайдаланууга берүүгө даяр болгон. Облус башчысы ушул объектини тез арада ишке киргизип, 3 күн ичинде элге суу берүүнү тапшырды. Баткен шаарында жазгы талаа жумуштары башталды. Бул тууралуу шаардык бийликтин басмасөз катчысы Аскар Баймуратов кабарлады. Алматыга караганда Баткен шаарында жазгы талаа жумуштары кызуу жүрүп жатат. Тегирмен башы, Асыл тукум эчки заводу, кайрак жана сугат жерлерге кылкандуу дан эгиндерин себүүдө. Жалпысынан 37 гектар жер жогоруда аталган чарбага тийиштүү болуп, анын 19 гектарына арпа менен беде себүү жумуштары аткарылган. Ошондой эле 18 гектар жерге буудай менен беде себилет. Мындан тышкары кызылдан үрөөнчүлүк чарбасында 15 гектардан ашуун жерге күздүк буудай себилген. Азыркы учурда 10 гектардан ашуун жерге жаздык арпа себилүүдө. Күндүн маанилүү деген жаңылыктары мына ушулар болду. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламыбыз түз болсун.